Урматтуу кыргыз элим, урматтуу ажобуз Сооронбай Шарипович, мен кечээки Ажиев Даниэлдин апасы болом. Мен сиздердин астыңыздарга келип, баламдын кетирген катасы, кемчилдиги үчүн кечирим сурап, астыңыздарга келип отурамын. Сооронбай Шарипович, жети областка 7 миллиондук товарлар фураларда турат. Баламды кечээ күнү ИВСке кармап кетишти. Только ошону чыгарып бериңиз, көптөн көп мен сиздерден суранамын бул. Ассалому алейкум, достор, амансыздарбы? Алла Тааланын саламы, жакшылыгы жалпыңыздарга болсун. Ааламды каптаган апат Алла Тааладан алыс кетсин, буюрса. Коронавирустан улам мүмкүнчүлүгү жеткен инсандар барып, бейишти көздөгөн беришен жоомарт байкелерибиздин баардыгы жардам берип, бийлик өзү баш болуп, калгандары каш болуп, карапайым калкка жардам берип турган учурда, ошондой болуп турган жерге өзүбүз жетпесек да, ушул эфир аркылуу ырдап берген сөзүбүз жетсин, кулактан кирип, аз да болсо жан дүйнөсүнө азык болсун, угармандарды улуу журттун алдында күтүп турган улуу иштерге себепчи болсун деп, сөздүн акысын берейин деп, мен да сөздөрүмдү тизмектеп жазып терип, коронавирустан улам болуп жаткан Кыргызстанга кайрылуу жазып ырдагым келди. Сабыр түбү сары алтын, сабырдың элген анда бир салам деп ырым жаралсын. Биримдиги кыргыздын буюрса бүт ааламга таралсын. Кайрылам кыргыз калкыма, улуу кечүү жалпыңа. Коронавирус каптады, карасам алдың артыма, дабасын таппай кыйналып, дарт кошулду дартыма. Баш ийүү керек мындайда, кана ошол бийликтин койгон шартына. Чыгыштан чыккан бул оору батышка кадам аттады, бат эле күндүн ичинде бүт дүйнөнү каптады. Адамзаттын кылганың Аллага демек жакпады, кайрылып өкмөт калкымды карантин менен сактады. Түшкүрүнүп кээлериң үйдө тур десе көнбөйсүң, бир бөлмөгө олтуруп балдарга көңүл бөлбөйсүң, тарбия бербей азырда телефон менен түрлөйсүң. Үйүмө барсам экен деп 2 күнүң уйку жок, качан үйгө жетем деп иштеп жаткан доктурду, милицияны неге көрбөйсүң? Дарыгерлер дарттанып кече күндүз иштеди, милициялар уйку жок, алар тамак делең ичпеди, өз милдетин аткарып келечекти тиктеди. Айткандарын алардын акыл менен кылалы, доктурларга рахмат деп дуа кылып туралы. Кудайга шүгүр дегиле, карантинге каттадык, кан төгүлүп согушуп окоптордо жатпадык. Өзүбүздү сактасак, демек өлкөнү кошо сактадык. Бир үйдөң олтурбай, ресторан, кафе көп жүрдүк, катыган нанды ыргытып, ким жейт эле деп жүрдүк. Түндөсү тойго көп каттап, напсини жаман көп түрдүк, кыйшаңдап бийлеп башкага, шайтанга беттин өттүрдүк. Беш түрдүү тамак жейилбей, тойдон соң баарын чогултуп, таштандыга төктүрдүк. Балдарга мээрим бере албай, көңүлүн канча чөктүрдүк. Дарыгерди тоготпой, жамандап элге сөктүрдүк, милицияны тоготпос маңкурт балдар өстүрдүк. Бийликке кээде бут тосуп бастырбадык, тородук, пикетке чуркап заматтан элдин мүлкүн тонодук. Бул. Кезде үйдөн чыкпадык, баш ийип берген буйрукка бөтөндүн кебин укпадык. Балдарың баарын кучактап, башынан сылап уктадык. Күндүзү китеп кармадык, окууган убак арнадык. Баарыбыз үйгө камалып, базар учарга барбадык. Урушса, балдар токтотуп, тарбияга шайландык. Ватсаптан алып тапшырма, балдарга сабак аткартып, мугалимге айландык. Суроо берсе, түшүнбөй, кээде тилибизден байландык. Мына ушинтип отуруп, мугалимдин кадырын кадыресе байкадык. Беш балаң башкара албай, кээде башты жаман чайпадык. Мындан соң да балдарга мектебине барганда мугалимди тыңда деп, бир сөзүн эки кылба деп, ана ошол кулакка куюп айтадык. Таяктын эки жагы бар, интернеттен итке окшоп бузукулар дагы бар. Камалып үйгө киришип, каалаганын билишип, бузукулук маалымат барагынан илишип, чыгарышкан абдан көп. Жан дүйнөнү жалганга сугарышкан андан көп, таштандысын ортого төгүп жаткан андан көп, бирин бириң ашатып сөгүп жаткан андан көп, Ала Тоонун алтыга бөлүп жаткан андан көп, балдарга бербей тарбия, бутун асып сериал көрүп жаткан андан көп. Адам пейилиң ушинтип токчулукта билинет, андан ашып айрыкча жокчулукта билинет. Чет өлкөдө мындайда биригише калышты, мекеним, элим, жерим деп бийик тутту намысты. Түндүк менен түштүккө бөлүнбөдү башкалар, теңиричи, баптист, динчил деп көрүнбөдү башкалар. Сен алып келдиң оору деп, сен менен менге барган жок, догурунуп жиндиси дүрбөлөңдү салган жок. НПОлоруң эркелеп элдекиге бөлгөн жок, элди ашатып сөккөндү эч ким деле көргөн жок. Кудай берген кишиге кудай урган сүйлөнөт, ушундай жаман нерсени бул күнү жаштарың бизден үйрөнөт. Бир кезде барпың атабыз, эскерип аны жатабыз. Өз ырында кеп айткан, угасыңарбы мен айткан? Кабар алсам ааламдан, кабар алсам замандан, эң адам чыкпайт айбандан, бирок айбан чыгат адамдан. Дал ушундай кеп айткан, дал ошонун сыңарың анда кебим угалы. Чымындай болгон адамдар арбып кетип баратат, чымындын жалгыз көздөрүн көңүрүң жаралар гана каратат. Таза жерге көмбөй тал жараны тырмап канатат. Адамдын болот чымыны адилет ишти көрбөгөн, көңдү тытып жанында гүлгө көңүл бөлбөгөн. Адамдын болот түлкүсү арамды басып түнкүсү, акыл айткан адамдын үстүнөн келет күлкүсү. Адамдын болот жыланы, арамза болот планы, дос болуп кирип койнуңа, ороло канат мойнуңа. Адамдын болот эшеги, балчыкка тийип этеги, жадынан албайт байыса жардамыңды кечеги. Адамзаттың ырдасам акындын тили жетели, сүрөттөдүм ушунча, сөз билгенге жетеби? Жыйынтыктап узатпайм, сөзүмдүн болсун этеги. Адам болуп келген соң адам бойдон калалы, мекеним десең үйдө бол, мекенди сактап алалы. Мекенден алыс кеткендер сапар тартып талаалап, алыскы журтка жеткендер Ала Тоого кайта албай кайгырып азап чеккендер. Бийликти бөөдө тилдебей, баарына сабыр кылалы, бир Алла бизди колдосун, биригип бирге туралы. Коронавирус, хантавирус экөө бирдей тең жаман, экөөнүн ашып айрыкча ана ошол паника вирус эң жаман. Паникага алдырбай парасат менен туралы, ишиң жок азыр үйдөсүн, илимге көңүл буралы. Мекенди сүйүң ыймандан, кел анда мекенге дуба кылалы. Орус, татар, дунганым, өзбек, казак, тажик деп аралашып турганым, Кыргызстан менин жерим деп каралашып турганым. Кайсы улут кандай болбосун, Кыргызстандын ойлосун, улуттун баары туу тутуп, ынтымакты колдосун, достошуп бирге балдарың ырыстуу жерден ойносун. Ооругандар айыксын коронавирус дартынан, кадыр бар келсин кыргызга мына ушул карантиндин артынан.